Мисалы, жөн гана привет же болбосо кандайсың деген сөз көбүнчө привет, түркчө селям же болбосо мераба дейсиз. Сиздерге оңой болуш үчүн түрк тилиндеги сөздөрдү транскрипция менен кыргызча сөз сыяктуу кылып жаздым. Анткени көп эле адамдар англис тилине окшошуп кетет, алфавиттери түркчө окуй албайт, ошол үчүн жеңилирээк болсун деп транскрипцияда жазып койдум. Эртең менен турганда, учурашканда алар дайыма, мисалы биз кутман таң десек же болбосо доброе утраны күнайдын, доброе утро. Күндүз обед учурунда добрый день же болбосо кутмандуу күнүңүздөр менен дегенде iyi günler. Алтыдан кийин кечкисин кутман кеч же болбосо добрый вечер дегенде iyi акшамлар. Жөн гана кандайсыз, жакшы турасызбы деген суроону бергиңиз келсе, насылсыңыз? Эгер сиздерге бирөө суроо берген болсо, кандайсың, насылсың десе, сиздерге эгер насылсыңыз деп суроо берген болсо, сиз ийим, сау ol дейсиз. Бул сонун же болбосо жакшы, рахмат деген сөз. ийим, сау ol. Бүгүнкү тема өзүңүз көргөндөй жана уккандай түрк тилинде учурашуу жана таанышуу. Өзүңүздөр деле байкагандай, түрк тили анча мынча кыргызчага деле окшошуп кетет. Бирок бүт сөз эмес, кээ бир сөздөр окшошуп кетет да. Эгер сиз күн сайын кайталап турсаңыз жана жакындарыңыздар менен деле түркчө учурашып эртең менен алар да үйрөнөт, сиздер дагы эсиңизде калып калат, ошентип оңойраак үйлөнөсүздөр. Эгерде пайдалуу болсун, көбүрөөк пайдалайын десеңер, анда ушул түркчө жазылган бүгүнкү темадагы сөздөрдү телефонуңуздун фонуна коюп алсаңыз деле болот. Ачкан сайын көрүп турсаңыз дагы улам кайталап атып, карап атып эсиңизде көп калат. Анткени биз эң көп телефонду колдонобуз, ошондуктан. Ушу менен бүгүнкү тема аяктады. Сиздерге баарыңыздарга ийгилик каалайм жана экинчи темада биз экинчи урокто мен, сен жана бир аз сүйлөшүүнү үйрөнөбүз. Кийинки сабакта көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.